Министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары, Евразиялык кайра камсыздандыруу комиссиясынын башкаруучулар кеңешинин мүчөсү Адылбек Касымалиев Евразиялык кайра камсыздандыруу компаниясынын видеоконференция байланышы аркылуу биринчи отурумга катышты. Жыйында Евразиялык кайра камсыздандыруу компаниясынын башкаруучулар кеңешинин жана директорлор кеңешинин курамына тиешелүү маселелер каралып, жетекчилердин иш регламенти бекитилди. Эске сала кетсек, Евразиялык кайра камсыздандыруу компаниясын түзүү жөнүндө макулдашууга 2022 жылдын 20 октябрында Ереван шаарында кол коюлган. Евразиялык кайра камсыздандыруу компаниясы өз ара сооданын инвестициянын көлөмүн көбөйтүүгө, Евразия экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттердин ортосундагы экономикалык интеграцияны өнүктүрүүгө, инвестициялык жагымдуулукту жогорулатууга жана мүчө мамлекеттерде жана үчүнчү өлкөлөрдө бизнес жана саясий тобу келдиктердин экспорттук кредиттерин экспортко байланышкан каржылоону жана инвестицияларды кайра камсыздандыруу чөйрөсүндө мүчө мамлекеттердин үчүнчү өлкөлөр менен соода экономикалык мамилелерин кеңейтүүгө көмөктөшүү максатында түзүлгөн. Компаниянын уставдык капиталы анын катышуучуларынын акцияларынын номиналдык наркынан турат жана 15 миллиард орус рублин түзөт.